Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Urmatlı Müslümanlar, urmatlı dostlar. Akırkı gündörü mehir meselesi biraz talqı jaratuda. Belgili sizler bilgen bir sebeplerden ulam. Oşol postlar kaysi jerde жазылса, ушуга кандай дейсиз деп бизди дагы отметка кылгандар болуп атат Facebook айдыңында. Ошон үчүн өзүбүздүн билишибизче шарият боюнча мехирди айтып берели. Mehir деген кыргызчасы калың. Ошо кыздын өзүнүн акысы. Мен мурас илиминин адиси болгондуктан мурастын көзү менен, мурастын сөзү менен, мурастын тили менен айтып берейин. Негизи шариятта кээ бир адамдар мындай түшүнөт да, эми аял киши деген тиги күйөөгө чыккандан кийин анын эч кандай мал мүлкү болбойт. Күйөөсү баш керек, эмнеси болсо баардыгы күйөөсүнүкү. Анан аял деген үйдө сарамжалдуу ошол малы мүлктү сарпташ керек деген түшүнүктөр дагы бар. Негизи жок. Аял кишинин мүлкү болбогудай ал кул эмес. Шариятта кулдун гана өзүнүн мүлкү, ага эч кандай акча малы мүлкү жукпайт. Ал өзү бирөөдүн мүлкү болгондуктан анын мүлкү болбойт. Ал эми аял кишини ислам бул даражасыны, аброюну өтө бийик сактаган, андыктан аялдардын өзүнүн малы мүлкү болот. Аялдын малы мүлкү кайсы? Аялдын малы мүлкү биринчиден атасынан калган мурас. Мисалы үчүн бир кыз, жалгыз кыз болсо, анан атасы каза болуп калып, атасы 2 миллион акчасы бар болсо, ошо жарым малы мүлкү ошол кызга тиет. 1 миллион сом ошол кыздын өзүнүн акысы болот. Эч кимдин ага кийлигишүүсүнүн акысы жок. Экинчи, аял кишиге бирөө белек берсе, мисалга эжелери, байкелери, бирөө жарым ошол кандайдыр бир белек берсе, хадия. Бул дагы аялдын өзүнүн мүлкү болуп эсептелет. Аял киши үйүндө бирдеке бышырып, кандайдыр бир кызмат кылып, услугасына ошол айлык алса, бул дагы анын өзүнүн мүлкү болот. Төртүнчүсү, аял кишинин эң негизги өзүнүн малы мүлкү бул ошол күйөөсү берген калың акысы, мехири. Мехир бул дагы ошол аялдын өзүнүн малы мүлкү болуп эсептелет. Эми бизде жанагы пактасыны, коюну, союшуну, күрүчүнү, наныны, керек болсо конфет печеньега чейин жанагы коробкаларда берет го, уул тарап. Ошон менен баягы мехирди кыздан нике учурунда сураганда ошол бир аз мындай аралашып кеткен сыяктуу болуп калат да. Негизи кызды кечиресиздер, кызды өзүнүн ата-энеси ошо тойго узатуу үчүн каражат, анан эркек тарапта өзүнүн ошол тойго деген каражат, бул тойдун каражаты, ал ата-энелердин милдети, ал сөзсүз түрдө кылына турган нерсе ансыз деле. Ал эми биз никеде ошол баладан сурайбыз. Канча калың бересиң деп, кээ бир жерде суралат, кээ бир жерде мынтип эле айтам, менин адатым ушундай. Шарият боюнча эң аз мехир бул 10 дирхамды түзөт. Эми анын 10 дирхам пайгамбарыбыз учурда кандай көлөмдө болгон, канча грамм болгон, ал муфтиятта баары канча граммга чейин эсептелип турат. Алтындын граммы менен ал алтындын баасы өскөн сайын өсүп турат. 5-6 жыл мурда 2015-жылдары ошол 5000 сомду түзөт эле, 6000 сомду түзөт эле. Эми алтындын баасы көбөйсө, ал граммдын баасы дагы көбөйөт. Ошол арзандаса арзандап кетет деген бир эме. Азыркы күндө муфтият эң аз мехирди канча бекитип атат? Ошол 7000-8000 сом болуп калса керек. Анан бул никенин рүкүн деп коет, шартына кирбейт бул нерсе. Никеде кыздын ыраазы болуусу, мен ыраазы болдум деп өткөн чак менен айтуусу, баланын кабыл алуусу, мен кабыл алдым деп. Анан эки күбөнүн, эки мусулман кишинин күбө болуусу, мусулман балагатка жеткен акыл эси таза кишинин күбө болуусу менен нике байланат. Ал эми мехирди ал жерде сен мынча бересиңби деп соодалашуу зарыл эмес, же мехирди ал жерде атуу зарыл эмес. Бирок мехир берүү важип. Важип деген ошо фарздан кийинки даражадагы бир милдет. Эркек киши эчтекеси жок. Жашарга үйү жок, кийими жок, жумушу жок, эптеп курсагыны тойгозуп тирүү жүрөт. Ошондой киши эгер мен үйлөнөм десе, молдо казы андайды ошо никени макрух деп эсептелет. Себеби ал өзүнү бага албай жүрүп, эртең аялыны кийимдириш керек, ал балалуу болот, доктурга көрсөтүү керек. Бул социалдык жактан бул аялды
кыйнайт, өзүнү бага албай жүрүп, бул кантип бул аялды баксын деп, нике ошол жерде мындай айтканда макрух деп эсептелет. Анан качан эркек киши ошол өзүнүн кийими, үй бүлөсү, үйү жанагындай камсыздап, кичине бир элге дагы мен үйлөндүм, жар салып, бир кой союп болсо дагы той кылып, анан өзүнүн бай экенин далилдей алса, мындайча айтканда мен келинди багуу эмес, керек болсо колуна мына ушунча 10 000 сом калың берүүгө дагы даярмын деген деңгээлде болсо, анан нике сүннөт болот, нике анан кээ бир учурда нике важип болот. Ошол жагынан ушул никеде калың берүү деген маселе келип чыккан деп кээ бир алымдар айтышат. Ошондуктан урматтуу жамаат, бул мурас илиминде дагы бар. Мисалга бир киши ошол мехир экиге бөлүнөт. Муаджал, муаджал. Мындай муаджал деген сразу дароо берүү. Мындайча айтканда нике кыйылды, ошол учурда берүү, жалдан алдын берүү, кыскасы ошол той күндөрү берүү. Ал эми муаджал деген белгилүү убакытка деп жылдырып коюп, кийин берем деп, 1 айдан кийин берем, 10 жылдан кийин берем, мынча күндө берем деп, кийинки карызга мындайча айтканда насыя сүйлөшүп коюу, бирок ошол сүйлөшкөндө дагы баасына сүйлөшүп койгон абзел болот. Кийин берет. Ошон кийин берем деп айтып, анан киши каза болуп кетсе, малы мүлкү калган болсо, аны кепиндегенге, көмгөнгө керек болот. Анан карыздарын берет. Ошол карыздарын берип атканда, анан аялдын дагы эмеси, мехири дагы бул карыз да. Ошол мехирди берилет. Анан кийин усиятта да аткарылат. Анан кийин кайра мураскорлорго бөлүнөт. Калган мал 4-чү орунда. Ошол учурда аялы катары дагы мурас берилет. Анан башкаларга берилет. Ушул бул карыз маселесинде ошол мехирди дагы аялга төлөп коюп, анан калганын мураскорлорго бөлүштүрүп берилсин деген маселелер бар. Ошондуктан бул жаңы кирип келген нерсе эмес, бизде салтка айланган, никеде айтылып эле жүргөн нерселер. Ушул менин кыскача маалыматым. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.